Сутка ичинде коронавирустан айыккан 42 бейтап үйлөрүнө чыкты. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлигинен билдиришти. Алардын ичинен Бишкек шаарында 8, Нарын облусу 11, Жалал Абад аймагында 3, Ош облусу 9, Ысык көлдө 1, Ош шаарында 10 бейтап бар. Учурда оорудан айыккандардын саны 504кө жетти. Ооруканадан чыгарылгандардын бардыгынын анализдери терс болуп чыкты. Жалал Абад шаарында коронавирус аныкталган бейтаптардын баары айыгып үйлөрүнө чыгарылды. Ооруканада бир да адам калган жок. Бул тууралуу шаар мэри Мураталы Тагаев маалымат жыйын учурунда билдирди. Анын айтымында шаарда обсервацияда бир эле киши калган. Биз күнтү жергиликтүү бийлик тийиштүү дарыгерлер менен тийиштүү мамлекеттик кызматкерлер менен биргеликте 854 ар бир инсан менен иштешип чыктык. Кудайга шүгүр, биз ошол темпти кармашыбыз керек. Мындан ары дагы бүгүнкү күндө ошол бизде шаарыбызда обсервацияда бир эле жараныбыз жатат. Кудайдан тилейлик, ал кишинин дагы ушул анализдери ошол ооруга чалдыкпагандай болуп чыкса экен деп Кудайдан тилейбиз. Мындай жакшы жаңылыктар башка аймактарда дагы жок эмес. Айта кетсек, коронавирусту жеңген Нарын облусунда 11, Жалал Абад аймагында 3, Ош облусунда 9, Ысык көлдө 1, Ош шаарында 10 бейтап үйлөрүнө чыгышты. Муну менен жалпы айыккандардын саны 504кө жетти. Демек, инфекцияны жуктуруп алгандардын 60%га жакыны сакайды деп айтууга болот. Бир сутка ичинде жалпысынан 42 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Кайталап алынган анализдердин жыйынтыктары терс. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпы 504 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Оорудан айыгып чыккандардын арасында медицина кызматкерлери дагы бар. Азыркы тапка чейин жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 198 учур катталса, алардын 114 бейтапканалардан айыгып, бир катар дарыгерлер кайрадан өз жумуштарына кайтышты. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык кызматкерлердин саны 3 түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарында 2, Нарын облусунан 1 медициналык кызматкер катталды. Жалпысынан республика боюнча ковид диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 198 учур катталды. Ал эми бүгүнкү күнгө карата коронавирус жуктуруп алган 10 жаңы учур аныкталды. Муну менен инфекцияга кабылгандардын саны 756 адамга жетти. Жалал Абад облусунда 114, Ош облусунда 166, Ош шаарында 111, Чүй облусунда 61, Бишкек шаарында 188, Баткен облусунда 10, Нарын облусунда 96, Ысык көл облусунда 10 учур. Азыркы тапта бейтапканаларда 244 жаран дарыланууда, 11 адамдын абалы оор, анын ичинен 5-өө жандандыруу бөлүмүндө. 41 бейтаптын абалы орточо оор, 192синин абалы канааттандырарлык деп бааланууда. Жалпы катталган учурлардын ичинен 406 аял адамы, 350 эркек адамы катталды. Жаңы катталган учурларда 4 аял, 6 эркек. Инфекцияга кабылгандар менен байланышта болгондордун саны 3139 адамга жетти. Обсервацияда 874 жаран бар. 5 апрелден тарта изилдөөгө келип түшкөн үлгүлөрдүн саны 53140 түзөт. Бүгүнкү күндө республика боюнча коронавирусту аныктоо үчүн 9 лаборатория иш алып барууда. Жарандардан 70 миңден ашык экспресс-тест алынган. Булар диагностикалык максатта эмес, скрининг үчүн колдонулуп жатат. Алар жүк ташыган унаалардын айдоочуларына, жыш жайгашкан жерде иштеген адамдарга колдонулууда. Бүгүнкү республиканын аймагында 9 лаборатория иштеп атат. Анын ичинен 3-өсү бул мобилдик лаборатория болуп эсептелет. Бул жерде 30дан ашык биздин кызматкерлер, тагыраак айтсам, лабораториялык кызматкерлер бүгүнкү күндө иш жүргүзүп атышат. Бардык бүгүнкү күндө жасалган жумуштарды билесиздер. Бүгүнкү күндө ушул коронавирус оорусуна шектүү жана ал оорулар менен тыгыз байланышта болгон кишилерди бүгүнкү күндө көзөмөлгө алуу маселеси. Белгилей кетсек, бүгүндөн тарта бир катар өнөр жай, ишкана, орто жана чакан бизнес өз ишмердүүлүгүн баштады. Талапка ылайык мекеме жетекчилери коронавирус инфекциясынын жугуусуна бөгөт коюу үчүн кызматкерлерине жана алардын мекемелерине келгендер үчүн коопсуздук шарттарды түзүшү зарыл. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлигинен эскертет. Сөзсүз түрдө санитардык эпидемиологиялык талаптар сакталышы керек. Бактыгүл Султанбек кызы, Рыскелди Кокулбеков, ЛТР, Бишкек.